Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, ага, эжекелер! Сиздерге бир кичинекей бонус. Сканер кылгандагы программаны көрсөтөйлү. Сүрөтүңөрдү жөнөткүлө, паспортуңарды сканерлеп жөнөткүлө деген суроолор болот. Компьютерге алып барып, бүт сканер кылып, көп убакыт кетет. Ошолордун ордуна Adobe Scan деген атайын Adobe компаниясынын сканировать эте турган программасы бар. Мына могу бул толук бекер, эч кандай кыйналбайсыздар. Анан программа дагы жеңил программа. Сүрөт тартууну басабыз, ачылгандан кийин, и жөн эле түп түз келтирип коебуз, өзү кабыл алат. Тартуунун кереги жок, өзү автоматтык түрдө тартат. Продолжить деп туруп, кийинки беттерди деле кошуп кое беребиз. Переснять дегенди баса турган болсок, башынан тартат, билесиздер. Болду и продолжить. Башкы бетке өтөбүз. Канча сүрөт тартканыбызды көрүп туруп, мына сканерден өттү PDF форматка автоматтык түрдө. Сохранить бассак, көрөсүздөр. И компьютерге дагы тез жүктөп алсаңыз болот, эч кандай кыйынчылык болбойт. Ал программаны установка кыл, бул программаны установка кыл дегендер. Көрдүңүздөрбү? Эми ушуну жөнөтө бересиздер. Китептерди дагы сканер кылып киргизип койсоңуздар болот электрондук китептерге. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, катталып койгула.